Артка жол жок. Эң күчтүү мотивация. Биздин каналга кош келипсиз, катталганды унутпайбыз. Ким бир жерде токтоп, максаты жөнүндө ойлонуп туруп калган болсо, аны гана ойлоп жашаса, ага жеткенде да дагы деле жыргабай максат менен жашай берет. Анын көйгөйү ошол максатка жеткенде да дагы башка максатты ойлоп, ошодон ырахат албагандыгы. Келечек менен жашаш керек. Мындайда биз эч качан орлубуздан жылбайбыз. Биз ар бир адамдын маанилүүлүгүн билбей калабыз. Адам дайыма биринчи орунда калышы керек. Биз дайыма бошогондуктун капкасында жүрүп калабыз. Бир нерсе менен алек болуп эле жүрө беребиз. Антпесек зээрип баштайбыз. А бирок ар бир көз ирмемдин маанилүүлүгүн түшүнгөн инсан эч качан зерикпейт. Ал аны билет жана түшүнөт. Ким зеригет? Жашоонун маанилүүлүгүн, рахаттуулугун, таттуулугун билбеген адам. Демек, ал аны түшүнбөйт. Бизге тыныгуу керек. Токтошубуз керек. Эч нерсе кылбай эле ойлонуш керек. Кээ бирде жеңүү үчүн убакыт токтоп калгандай болсо, ал кубанат. Себеби жашоо, максат, кыялдар жөнүндө ойлонуп, тереңирээк изилдөө үчүн дагы бир мүмкүнчүлүк. Аны көз айнек менен, лупа менен көздү чоң ачып карап, кемтиктерин толуктоо үчүн дагы бир мүмкүнчүлүк. Биз дайыма бир нерсе менен алек болуубуз кажет. Ошондой болуш керекпи? Балким корккондон, өзүнүн ким экенин билүүдөн качкан адам бир нерсе менен алектенгенсип кыйнала берет. Балким аны ойлонгусу келбейт. Жашоосун туура нукка буруп, тегиздегиси келбейт. Бирок бизге ушундай тыныгуулар керек. Себеби өз баалуулуктарына убакыт бөлүү үчүн, бара жаткан өзүбүздүн жолубуз жөнүндө ойлонуу үчүн. Биз дилгир болуубуз шарт. Зарылдыктын агы менен кетип калбашы үчүн. Ошол зарылдык биз үчүн маанилүүдөй сезилет. А бирок тынч убакытта анын маанилүүлүгүн айырмалай билебиз. Концентрацияны бир жерге жасап, баарын түшүнөбүз. Керек эмес нерсени керек сыяктуу нерседей айырмалап калабыз. Мудурдагы тажрыйбаңыз менен бүгүнкү көйгөйдүн чечилишин издебеңиз. Эмне үчүн? Себеби мурдагы билим, ой жүгүртүү, логика менен чечүү акылга сыйбас. Ошол билим менен бүгүнкү көйгөйдү жаратпадыңызбы? Биздин көйгөйүбүздүн тереңинде ошол жатканын билсек да айтпайт экенбиз. Себеби бир жети түшүнгүбүз келбесе, бир жети моюнга алгыбыз келбейт. Дайыма ошол көйгөйдүн тереңин караңыздар. Өзүңүздү кыйнабаңыз. Бул маселени кантип чечем деп. Адамзаттын тарыхында бул суроого жооп табылган эмес. Себеби ал жок, болгон да эмес. Андан көрө өзүңүзгө суроо бериңиз. Өзүм үчүн өзүм эмне кыла алам? Эмне жасай алам? Бул туура суроо. Туура жоопко татыктуу. Биз көйгөйдү кантип чечебиз деп дүрбөлөңгө түшөбүз. Кийин ойго келген көпчүлүк учурда туура эмес чечимди кабыл ала алабыз. Ушинтип айлампадан чыга албай жүрө беребиз. Эң негизги биздин жашообузду башкарган эреже 510-жылы эле биздин заманга чейин Аристотелдин айтуусу менен эле пайда болгон. Ал аны принципиалдуу себептер деп койгон. Жана да ал биринчи жолу бардык нерсени тартуу жана себеп болгонун далилдеди. Бул принцип бизди кырдаалдар кампасына камап коюшу мүмкүн, же бизге эркиндик тартуулоосу да мүмкүн. Бардыгы биз бул эрежени кантип колдонгонубуздан көз каранды. Биздин ийгиликтерди же байлыгыбызды анын себептери менен далилдеп билсек болот. Өзүбүздүн тарыхыбызды, өмүр жолубузду изилдөө менен эмне үчүн ийгиликке жетпей калганыбызды, эмне үчүн аны кыла албай калганыбызды далилдесек болот. Ошондуктан токто да, ойлонуп көр, план жазып, алга умтул. Мен ишенем, бул видеону сиз аягына чейин көрүп, өзүңүзгө эргүү жана мотивация алдыңыз. Эгер ушул видео сизге жаккан болсо, лайк басып, досторуңуз менен бөлүшкөндү унутпаңыз. Мен сизге ишенем.